Assalamu alaikum. Amansızdar bu urmattu Teskavar kanalının körüçüleri, jalpı bizdin mekendeşler amansızdar bu. Uçurda biz Batken oblusuna da sapar kılıp kelip kaldık. Jön jerden kelgen jokpuz. Sizlerge jakşı bir süyünçülük kabar var. Uçurda Batken oblusunun Kadamjay rayonunda sentrinde Koreya'dan, körüp turganıñızda da, Kıtay'dan, Amerika'dan, Dubai'dan, Gruziya'dan, Kanada'dan maşına alıp kele turgan kampanya açıldı. Bu kampanyanın özüngüzdör bayqap turgandai Kit Auto Trading деп айтылат экен. Мына ушул компания ушул өлкөлөрдөн машиналарды, түрлөгөн машиналарды Кыргызстанга, анын ичинде Баткен облусуна алып келип жеткирип берет. Бул кантип алып келет, канча күн, бул боюнча буюрса ушул компаниянын кызматкери Даниил мырза менен сиздерди тааныштырып, андан ары маегибизди чогуулайлы. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Даниил мырза, сиздер жакшы? Денсоолуктарыңыз жакшы. Отуруп алайлы. Ушинтип Баткен облусуна да келип калдык. Мына ушул компания ачылып, мына ушул Баткен облусунда ушундай компания ачылганына мен аябай кубандым. Себеби эң четтеги облус болгондугуна карабастан, мына ушинтип сонун компаниялар ачылып, мекендештерибизге, жердештерибизге сонун-сонун уналарды алып келип беребиз деп бел байлап камдан турган учуру. Бул жаш ишкерлерге каалоо тилек айтканча буюрса, биз дагы суроо жоопторубузду баштайлы. Анын бирза кандайсыз анан? Иштер жакшы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшы. Кут болсун компания. Рахмат. Жакшы. Канчадан канчага чейин иштейсиздер? Биз эртең менен саат 9:00 кеч саат 6:00 чейин иштейбиз. 6:00 чейин иштейсиздер. Урматтуу мекендештер, мен сиздерге дарегине түшүндүрүп коеюн. Кадамжай районунда центринде автобаза бар. Бул жерде автобустар келип, автобекет. Ушул автобустар ушул жерге токтойт. Мына ушул автобекеттин эле ылыйраак тарабында Сантехмаркет деген чоң эки кабаттуу маркетти өзүңүздөр экранда көрүп турасыздар. Мына ушул эки кабаттуу дүкөндүн экинчи кабатында дал ушул офис жайгашкан. Эгерде сиздер Кызылкыя тараптан келаткан болсоңуздар, анда Кадамжайдын райондун центрине жеткенде оң жагыңыздарда чоң мечит, мечиттен өткөнүңүздөрдөн кийин эле оң жак тарапта эки кабаттуу кара чоң дүкөн салынган. Ушул дүкөндүн экинчи кабатында. Ал эми сиздер эгерде автобекет тарапка өтө турган болсоңуздар, анда мындан ары өтүп бир 200-300 метрден кийин эле оң тарапка объездной менен Баткендан ары лейлек тараптарга өтүп кетесиздер. Мындан кийин эгерде сиздер унаа заказ берем дей турган болсоңуздар, дал мына ушул Kit Auto Trading компаниясына кайрылыңыздар. Дарегин сиздерге түшүндүрдүк. Экран астында номерлери турат. Бул компания Кореядан, учурда Дубайдан машина заказ алып, бул жака алып келип аткан учуру. Ал эми эгерде сиздер лейлекте туруп заказ берем десеңиздер, ошол жерде эле заказ берип туруп, ушул компания аркылуу алдырсаңыздар болот экен. Даниил мырза, учурда азыр кайсы мамлекеттерден көбүрөөк заказ түшөт? Азыркы учурда Дубайдан, Кореядан көбүрөөк заказ түшөт. Ошол жактан алдырып, азыркы учурда машиналарыбыз келип атат. Эми Дубайдан болгондо азыр эми көрүп жүргөндөй, өткөндө биз барып тартып келгендей, баягы аукциондон машиналар боюнча алынат. Ал эми Кореядан болсо бул жактан эми даяр машиналар келет, э? Так, канча күндө алып келесиздер? Негизинен Кореядан. Орто убакыт боюнча 15 күндөн 25 күнгө чейин убакытта алып келебиз. Кореядан. Кореядан. Дубайдан деле ошол эле убакыт, ошол эле убакытта алып келип колуна тапшырабыз. 15-25 күн. 15-25 күндүн ичинде. Келет. Келет. Жакшы, сонун. Бул эми бир нерсени түшүнүп алыш керек. Биз ушул тармакта жүргөндүктөн, мына ушул машина ташуу фирмаларын көп тартып чагылдырып байланыш болгондуктан сиздерге бир моментти түшүндүрүп коелу. Кореядагы, мисалы Кореядан унаа алына турган болсо, ал жерде унааны алган убакыт же болбосо ошол документтери бүтө турган убакыт эсептелбейт экен. Бул контейнерге жүктөлүп, кораблга даяр жүктөлгөндөн кийин корабль жылып кеткенден кийинки убакыт эсептелет экен. Мына ушундан кийин 15 күн 25 күн аралыгында Кыргызстанга, эгер түштүк тарап боло турган болсо Ошко, ал эми түндүк тарап боло турган болсо Бишкек шаарына келип жетет. Анан кээ бирде баягы сиз биз өзүбүз практика түрүндө машина чакыртып көрдүк, ошондон улам билдик. Биздики мисалы 22-23 күн аралыгында келди. Жалпы машина алгандан баштап келиш убакыт. Себеби ортодо бир жума баягы машина тандап документациясына ушул убакыт кетип калат экен. Сиздерде да ошондой болот? Ооба, бизде деле ошол. Ошондой. Машина тандаганга убакыт өтөт. Убакыт кетет. Машинанын загрузкасына убакыт кетет. Ошондон 15-25 күн аралыгында келип калат. Жакшы, демек корабль жылса эле 15-25 күндө келет. Корабль жылсын. Так, бул мисалы бул түштүк региондо эми
көбүнчө мисалы чарбага керектүү мисалы портер унаалары, же болбосо баягы малолитражка Kia Morning, Spark деген унаалар көп келет. Азыр эми учурда баягы газ арзаныраак болуп, мисалы газда жүргөн Kia K5, Sonata ушул унаалар. Негизи эле бул Корея унаалары баягы экономический жагына жакшы көңүл бурган экен. Мисалы дизелдери деле аз жейт, газдар аз жейт мисалы. Себеби өздөрүнүн экономикасында деле бул аябай пайда тийгизет экен. Демек машиналарды кантип тандайбыз эми? Мисалы клиент келди дейли, кантип тандап бересиздер? Эгер ошо кадам жайдын тегерегинде бия кызыл кыя бул жагы мисалы Баткенге чейинкиси жакын келип кете берет. Мисалы лейлектен болсо, мисалы бир заказдын түрүн айтып бериңизчи, кантип эме кылат? Алыс жактан клиент алыс жактан боло турган болсо, ал эч кандай проблема создавать этпейт. Биринчиден ал лейлек жактан заказ кыла турган болсо, түз эле телефон байланыш менен WhatsApp аркылуу бизге байланышса, биз ар бир сүрөтүн, машинанын ар бир жерин көрсөтүп, талшынар менен обзор менен толук түрдө көрсөтүп беребиз. Көрсөтүп бересиздер. Жакшы. Мисалы Кореядан унаа тандадык дейли. Мисалы айталы, Sonata деп коелу, азыр учурда Sonata көп келе атат. Мисалы Sonata ала турган болсок, эми мисалы базар баасы 15,000-14,000 доллардын тегерегинде. Кореядан алдырсак бир аз арзаныраак түшөт. Ооба, сөзсүз түрдө. Арзан түшөт. Сөзсүз түрдө арзан түшөт. Себеп деген ал жактан заказ кылган себебинен 1000 доллар, 1,5-2000 долларга чейин арзан сөзсүз түрдө түшөт. Түшөт. Баякы сары машиналар бар, такси деген чыккан. Ошондойлорду алып келебиз. Аларды алып келебиз. Алар эки эсе десем да адашпайм, эки эсе арзан түшөт. Арзан түшөт. Арзан түшөт алар. Жакшы, жакшы машиналар бирок. Жакшы. Бирок баары таксиде иштегенин айтып билип алышат, туурабы? Алар билип алышат. Айтабыз биз. Жакшы. Жол кире акылары кандай болот? Кантип төлөйт? Жол кире акыларыны седан машиналар качадан тартат? Седан машиналарды 2500 башталат. Жол киреси. Жол киреси. 2500 доллардан башталат. Минивендер чи? Минивендер, минивендер 3900 башталат. 3900 башталат. Бул баа көтөрүлүп түшүп турабы же ушул баада эле болуп турабы? Мисалы, видео үч тартылган учурда азыр эми баасы ушундай эмеселерди. Бирок мындай түшүп, арзандашы мүмкүн же кымбаташы мүмкүн деген сөздөр бар. Рынокко карайт, машинанын баасына дагы зависит атат. Көтөрүлүп кетиши мүмкүн, түшүп кетиши мүмкүн. Жол кире, жол кире көтөрүлүш. Жол киреси, лично жол киреси. Жакшы. Азыр учурда эми көбүнчө эмне машиналарды эми алдырышып атат эми ушул түштүк тарапта? Биз тарапта азыркы учурда мал чарба негизи эле өнүккөн себебинен бизге портер унаасы аябай керектелүүчү унаа. Көбүрөөк алдырат. Көбүрөөк алдырат. Көптөн көбү экономичный машина алышат. Портер унаасын алышат. Экономичный хэтчбек унааларды алышат. Kia Morning, Spark ошол машиналарды алышат. Көптөн көп бизге ошолордон заказ түшөт. Заказ түшөт. Мисалы клиент алысыракта дейли, келе албайт. Биринчи мисалы компьютердан бир мындай бир сүрөттөр жөнөтөсүздөр, божомол баасы ушул Кореяда. Анан эгерде чындап алам дей турган болсо, уже ал жактан уже полный осмотр видеолорун, сүрөттөрүн фон жөнөтөсүздөр да. Ооба, сөзсүз түрдө. Инкар деген приложение бар. Ой, сайт бар. Ошол жактан көрүп, ошол жактан текшерип, приблизительный бааларын көрсөтүп беребиз да. Орто баасын. Орто баасын. Ал жерде көтөрүлүп кетиши мүмкүн, түшүп кетиши мүмкүн, бирок биз орто баасын көрсөтөбүз. Жакшы. Демек, ал жактагы Кореядагы баасын сиздер уже бул жактан айтып, депозит берсе башка кылса, полный айтып көрсөтөсүздөр. Эгер клиент алам деген сөзсүз ниети менен келип, алам деп калса, биз сөзсүз түрдө депозит 100 доллар алабыз. 100 доллар. Сөзсүз түрдө болуш керек. Бул офиске тапшырыш керекпи же которуп койсо деле боло беребиз? Которуп койсо деле боло берет. Боло берет. Эгер клиент алыс жакта болсо, которуп койсо деле боло берет. Себеп дегенде, бул биздин толук түрдө ишеничтүү түрдө ал машинаны издеп баштаганга. Ал жакта балдар точно ишеничтүү издеп берет. Ишеничтүү. Жакшы. Анан кийин мисалы ошол клиент жактырды дейли, мисалы канча вариант бересиздер эми ошогочу? Мисалы портер унаасын айтайлы, эми көбүрөөк портер алат экен биякта. Портер мисалы же болбосо бир седан унааларынан канча вариант жөнөтө аласыздар? Мисалы бирөө жакпай калышы мүмкүн, мисалы свет ак дедим эле го, силер боз табысыңар го дегендей кылса, мисалы ал варианттан жөнөтөсүздөр, ак точно таап бересиздерби? Конечно, эгер клиенттин каалоосуна жараша болот. Ак кааласа агынан карап беребиз. Кара караса, кааласа карасынан каалап турулап беребиз. Клиенттин айткан буйрутмасына жакыныраак кылып табасыздарбы? Ошондой. Ошонун өзүнөн таап беребиз. Мисалы, пробеги 100,000 болсун. Ошонун өзүнөн таап беребиз. Свет ак болсун десе, ошолорго карап таап бересиз. Ошонун өзүнөн. Пробеги 1,000-2,000 айырмасы болушу мүмкүн, бирок ошол эле каалаган унаасын таап беребиз. Жакшы, сонун.
Демек, ал жерден уну алгандан кийин, ал уна жүктөлүшүнө убакыт кетет экен. Документациясы менен. Андан сырткары, жолго чыккандан 15-25 күндө. 15-25 күн. А бул уналар кайка келет негизи? Булар, эгер клиент Бишкек тараптан заказ кылган болсо, Бишкекке түшүрүп беребиз. Эгер Ош тараптан, Лейлек, Баткен тараптан заказ болгон болсо, ал Ошко түшөт. Оштон биз подключ алдын алып келип беребиз, сөзсүз түрдө. Эгер өздөрү кааласа. Жакшы, демек клиенттин баягы мүмкүнчүлүгүнө жараша өзүңүздөр кызматын кылып бересиздер. Сөзсүз түрдө, сөзсүз түрдө. Демек Ошко түшөт экен, Оштон бул жакка алып келип бере аласыздар. Сөзсүз түрдө. Жакшы, сонун. Эми баягы кээ бир суроолоруңуздар болсо, анда экран астында биз номерлерди жазып коебуз жана TikTok, Instagram, WhatsApp группаларыңыздар да барбы? Сөз. WhatsApp группаларга телефон номерлерге чалып катталыңыздар. Жана ушул Баткен облусу боюнча машина группаларына катталып ушул компаниянын буюрса дайым көзөмөлдөн туруңуздар. Эми сиздер шаарга барып отурбай эле Баткен облусунун ичинен эле сиздер заказ берип ушул жерге машинаңыздарды алдырып алсаңыздар болот экен. Бул да болсо бир жакшы жетишкендик деп мен эсептейм. Негизи көңүлүм жылыды. Аябай сонун. Мына ушундай четирек жашаган мекендештерибизге, жада калса Лейлек, мына ушу чек арада жашаган мекендештерибизге чейин мына ушулар кулачын жайып мынтип машиналарды алып келип беребиз деп кызмат атырат. Негизи ушул жаш ишкерлерге, ушундай жигиттерге жакшы ийгиликтерди каалап коюңуздар. Сөзсүз түрдө пейилди кенен кылайлы, жакшы ниет кылайлы, аталарыбызга, апаларыбызга жакшы унааларды алып берели. Анан калган маалыматтар телефондон жооп бере бересиздер. Сөзсүз. Калган маалыматтар телефон аркылуу байланышсаңыздар, толук маалыматты жеткизип беребиз. Жакшы. Эми жыйынтыктоо иретинде сиздерге дагы бир нерсе түшүндүрүп коелу. Корея, Кытай, Америка, Дубай, Грузия, Канададан кыялыңыздардагы мынакей, кыялдагы уна ар бир үй бүлө үчүн дейт. Демек балаңыздар каласыздарбы, өзүңүздөр каласыздарбы, жубайыңыздар каласыздарбы, машинаны тандап, бул жерге келип компьютердан бүт көрүп, мага ушундай машина керек эле, агынан болсун, көгүнөн болсун деп ушул жерде заказды берип, акчасын берип кетсеңиздер, буюрса вариантын сиздерге таап жөнөтүп WhatsApp-ыңыздарга, анан жакты десеңиздер, акчасын бул жака төлөйт. Машинанын акчасын ушул жерге алып келип төлөйт. Төлөйт. Ушул жерге эле төлөйт. Дагы кандай төлөмдөр бар? Жол киресинчи? Эгер клиент алыс жакта болсо, ал бул жака келбей эле же биздин счёт которуп койсо болот. Которуп койсо болот. Машинанын акчасын 100% төлөйбү же жарым төлөйбү? Эгер ала турган болсо 100% толук төлөйт. 100% төлөйт. Машинаны алам деди, мисалы. Анан жол киресинчи? Жол киресинде сөзсүз 100% төлөйт. Растоможка первичный номер аркылуу эркисине өздөрү шашпай төлөп алса болот. Келгенден кийин. Аны өзү төлөйт. Өзү өтүп алса болот. Жакшы. Растаможка менен сөзсүз түрдө оформленияны, номер алганды, первичкасыны өзүңүздөр төлөйсүздөр. Аны деле келип эсептетип көрсөңүздөр болот. Примерно канча болот? Сизде кыялыңыздардагына, мисалы мына Санат эме Hyundai Sonata DN8 турат мисалы мына. Кореядан алдырсаңыздар бензин варианты, газ варианты канчага турат? Ушул жерден келип эсептетип, купулуңуздарга толсо, состояниясы жакса, эми кээде болот да баягы той топурда, башкада барсаңыз, досуңуз машина алган, дагы бир туугандар алган, ошондой уну алгыңыздар келет да. Бирок кайсыл жака заказ беребиз деп ойлонуп аткан болсоңуздар, Kit Auto Trading компаниясын сиздерге сунуштайбыз. Буюрса, анда мекендештерге жакшы кызмат кылыңыздар. Ийгилик сиздерге дагы, иншалла ишиңиздерге ийгилик, коллективиңиздерге ийгилик. Дайым ушинтип өз убактында жеткирип алып келип бериңиздер. Рахмат. Сиздерге чоң рахмат. Ыраазылык билдиребиз. Ийгилик.